Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hurmatly musulman bitwanlar, biz Batkent jergesine kelgenmiz. Örük zaru Batkent jergesindebis. Bizden bugünkü kelgen, konak bolup kelgen üyübüz. Bol bizden Puzzle Damlanın üyüne keldik. Anda biz Damlanın özüne bere vereyik. Bir de Damlanın özünün ozundan sugalım. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Aleykümselam ve rahmetullah ve Puzzle Damla kandaysiz? Jakşypy? Dostlarınız, balakıra, nevreler? Rahmat. Alhamdulillah. Rahmat. Damla şu bizim dolbaordu biz düşündürüp keteyin. Biz oşol damlalarda tartıp tasmaga düşürüp tarih katları YouTube'ga kiritip koysak degan bir maksatda keldik. Siz özüңüzdü tanıştırıp, yaşınız kançada, anan bayağı ilim yoluna kança yaşınızdan başlap düşkönsiz. Kança yaştan din ilimini alıp başlagansiz. Oşol jönde bir malumat berseňiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aleykümselam ve rahmetullah. En birinciden sizler atayına tartıp kelgen sizlerden her bir kadamınızlara Allah Taala acır savaplar жазган bolsun. Amin amin. Men özüm tanıştırıp ketsem Sultan Muratov Fazıl 93. Bugünkü günde 57 yaştamın. Algaçkı ilimibizdi negizini ayta turgan bolsam, toktala kete turgan bolsam, negizi ilim joluna düşkön jolum 90-жылы, 1990-жылы barыбызга маалым Карабак айылында Молдо Шамши Дамланын үйүнө ошол кишинин колуна барып илим алып баштагам. Бирок ага чейин ошол мурда Палалоз айылы дейт да, азыркы Жаңырык айылы, Дара айылы өкмөт болуп турган мурда. Ошол айылдын имамы атам болгон. Негизги тамганы Куранга чейин Куран окуй турган боло турган эмебизди атам өзү окуткан. Demek paydualın başlap bergen eken de. Пайдуалын Куранды окугабыз. Эми мурда өзүңүз дагы жакшы билесиз. Бизде мурда азыркы система, мурдагы система башка экен. Мурда хужрави система деген менен азыркы система башка дагы кандай дегенде Куранды үйрөнүш үчүн муалимсаны окусаң дагы, кайдай багда окусаң дагы ижалап окутат эле го. Биз ошентип үйрөнгөнбүз. Ошо боюнча эле Куран окулай калганбыз. Андан кийин эч кандай сабак окулган жок, эч нерсени не кылган эмеспиз. Негизгиси 90-жылы ошол Молдо Шамши Дамланын колунда окуп, анан кийин Куранды жаттап, мисалы да, анан лугаттан окуп, мабдал кыраттарга салып, сарф нахвилерди окуп, мухтасар окуп, ошол кишинин колунан атамдан кийинки эме Молдо Шамши Дамла болду. Андан кийин Молдо Шамши Дамлада жүрүп, мухтасаргача окуп, мухтасар бүтүп, анда мындай кылгандан кийин мынтип жүргөнүң болбойт, балам. Ошко Молдо Шакир Дамла ошко көчүп барып калыптыр. Ошого барасыңбы дегенден Agaçın Ferganada jürende Şakir Damla. Шакир Дамла Ферганада жүргөн. Ferganada keyin Oşko köçüp geldi. Ошко көчүп келгенде, анан Ошко бардым. Ошко барганыбызда ошого жараша жана Адырга Абжапар Ислам институту ачылып калган 93-жылы. Фуркаттагы. Ооба, Фуркаттагы. Ошого биз барып биринчи курстан кабыл алышып, анан 97-жылы ошол жерде аяктаганбыз. Экинчи устазым Раматылык Молдо Шакир Дамла болуп калган. Илим негизин айтканда бул илим бүгүнкү күндөгү мен жогоруда айткандай мурдакы система хужрави менен азыркынын айырмасы деп кылсаң кээ бирлер түшүнбөй калышы мүмкүн. Мурда энди жанагы ижалап окутуп койгон да. Ошол нерсе менен өздөштүрүп кеткен экенбиз. Tuğandar, şöyle жерде bay ijalap degенди men түшүндүрө кетейин. Ijalap деген мисалы бизде баягы өзбек, тажик, кыргыз аралаш жуурулушуп жашагандыктан көбүнчө бул жерде фарс тилинде болот. Мисалы бизде азыр Фатха Касра деп окуйбуз го. Ал убакта забар, зер, пеш деп окуткан да. Анан мисалы ijalap дегени алиф забар а, зе забар и деп туруп ошентип эмне ijalap деген ошо баягы жерде эмне тамгалап деген сөз. Тамгалап. Ошентип мурда үйрөтүп келген да. Ошол система менен окуп туруп Куранга түшкөн мурда. Ijalap деген ошо мааниде. Албетте ошол ижалап дегенде хижаия харфтарды азыркы немеде хижаия харфтар деп коет го. Ошонун ар бирин алиф бар а деп. Анан азыркы мезгилде жок. А, И, У деп эле фатха замма касраны неме кылып кеткен. Бирок ал аталышы жана сиз айткандай пеш, завар, зер болгон да аталышы да. Азыр кээ бирлерге зер завар десең түшүнбөй калат да. Замма касра фатха деп коюшубуз керек экен да. Ошол негизин айтканда бүгүнкү күндөгү биздин ошол эң биринчиси себепчи болгон атам өзү ушул
Куранга салып, андан кийин Молда Шамши Дамлар Раматылык, Молда Шакир Дамлары, андан кийин ошо бүгүнкү күндөгү баардык Кыргызстанда жүргөн баардык алымдарыбыз менен биргеликте ошол кишилердин дуалары менен ар кандай диндин кызматында да болдук. Алгачкы Баткенде азыркы күндө эмгектенип жатам. Эмгектенгенибиз алгачкы ошол зам имам болуп эле централ мечиттерде жума өтүп, ошондой кызматта жүрдүк. Андан кийин бир 10 жыл чамасында райондун баш имам хатиби болдум. Андан кийин медресенин мүдүрү болдум. Азыркы Муазим Жабал Машалла. медреседе мүдүрү болдум. Андан кийин анан Баткен облусунун каасысы болуп 6 жыл эмгектендим. Бүгүнкү күндө ошол аты аталган Баткен шаарындагы Муазим Жабал медресесинде мударисмин. Анан Баткен шаарында Ихсан мечитинде имам хатип болуп эмгектенип атабыз. Үй бүлөлүүмүн, 2 уул, 3 кыздын атасымын. Бүгүнкү күндө ушул өзүбүздүн мана азыркы мезгилде, жаз мезгилинде үйдөгү тирилик менен, дыканчылык менен өмүр сүрүп атабыз. Дагы да болсо ушулга такалып калбастан биринчи орунга ошо элдин кызматын коюп, диндин кызматын коюп, бүгүнкү күндө эмгектенип жатабыз. Андамла ошол жанакы Муазибин Жабал Ислам институту кайсы жылы түптөлдү? Бул 2010 жылы ачылган. Биринчи ишке киргени 2010 жылы. Бир эле корпус болгон. Бир эле азыркы эски корпус болгон. Андан кийин мен облустук газетте иштеп аткан кезимде бир проект менен Надва аркылуу окуу корпус салдык. Компьютерный класс, швейный класс, кухонный немелерди кылабыз деп отдельный корпус салынган. Андан кийин бүгүнкү күндө мана өзүңүздөргө маалым чоңойтуп, өзүбүздүн Баткендик Абшыкыр Дамлалардын себепчилиги менен, ошол кишилердин демилгеси менен чоң бир здание Ислам институту болуп, 4 этаждан турган чоң здание бүгүнкү күндө иш алып барып атат. Талабаларыбыз бар. Бүгүнкү күндө лагердин кызматында кызмат кылып атышат. Ошол азыр эми бул жерде балдар өзүнчө, кыздар өзүнчө окуйбу? Же башында мисалы ачылганда канча талаба менен баштагансыздар? Азыр саны канча окуучулардын саны? Ошол жөнүндө бир маалымат берип кетсеңиз, себеби Баштап көпчүлүк билбеши мүмкүн да. ооба. Мисалы Баткен баягы облустун центринде, Борборунда ушундай бир окуу жай бар экендигин көпчүлүк билбеши мүмкүн. Баткен шаарында Муазим Жабал медресеси 2010 жылы ишке кирген. Ал кезде Молла Адыхамдов Раматылык ал киши өтүп кетти. Ошол киши баштап не кылган. Бирок бир эле корпус болгондон ошол бир эле зданияны ортодон бөлүп, кыздар бөлөк, балдар бөлөк кылып аралаштырылган эмес. Ал кишиден кийин 2012 жылы мен мүдүр болдум. 2 жыл мен мүдүрмүн. Ал кезде дагы ошондой болду. Балдар бөлөк, кыздар бөлөк. Балдардын саны канча эле ошондо? Ошол мезгилде бир уул балдар 40-50-ке жетпейт эле да, уул бар. Бирок кыздар көп эле. 100ге жакындап калат эле дагы. Анан жатагы бар, анан квартирада не кылганбыз. Квартирага чыгат элер. Бирок квартирага чыккандарды чоң-чоңдорун чыгарып, көзөмөлдөп турат элек. Мен өзүм мүдүр катарында дагы. Бирок кыздарга дагы сабак берүүчүлөр жалаң устазалар. Эжекелер. Анан балдарга жалаң эмелер. Устаздар сабак беребиз. Анан мына бүгүнкү күндөгү илим, техника, технологиянын өнүккөнүнө карап, эл шартыбыздын оңолгонуна карап, бүгүнкү күндөгү бардык технология, илим, техника, технология жабдылган зданияларда бардык шарттары бар. Зданияларда талабаларыбыз илим алып жатат. Азыркы мурдагы Муазим Жабал биринчи корпус жалаң кыздар корпусу болуп калды. Ал жакта жалаң кыздар. Азыр уул балдар, кыз балдар болуп туруп 200дөн ашык талабабыз бар. 200дөн ашык талабабыз бар. Ушул жаңы имаратта дагы бир кошумчалап айтып кете турган болсок, бул жаңы имаратта каарлык курсу дагы ачылган да. Атайын шу бир этаж жатакана бар. Биринчи этаж окуу корпусу болгон болсо, жатакана, анан каарканабыз бар. Бардыгы ошонун ичинде. Бардык шарты менен. Канча каары Куран жаттап атат? Бүгүнкү күндөгү акыркы менин маалыматым кечеги каникулга чыгыштан илгери 30 каарыбыз бар эле. Куран жаттап аткан. Эми жаттап бүтүшө элек, алды бир экөө жаттап бүтүп койду. 1 жылдын 2 жылдын ичинде эле. Буга чейин жаттап даярданып жүргөн эле. Анан туугандар, бул жерде жанакы арабтарды да таң калтырып бир аятты айтса, бул мынчанчы сүрө, мынчанчы аят, мынчанчы катар деп айткан жигитибиз дагы ошо Баткен жергесинен болот. Ал киши ага кошумчалап кете турган болсок, сиздин айтканыңыз туура,
бүгүнкү күндөгү ошол аяттарды мынанан башталат, мына беттен башталат, мынанан башталсын деген бала азыркы Муазин Жабал институттун мүдүрү Султанмурат Тамланын уулу Абдулла Кары. Ошону айтып атат ошойсо. Абдулла Кары жана немеде ушинтип мусабакага катышып келди го, ошол сондай. Урматтуу дамлалар, менин айтарым бүгүнкү күндө мен мурдакы менен азыркыны салыштыра кеткен турган болсок, мурда мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айткым келип турат дамла. Ошого уруксат берсеңиз. Мурда талаба, окуучу илимди кууган экенбиз. Менден алдыңкы жаш уулуу дамлаларыбыздан бар, бүгүнкү күндө акын дамлалар барбы, башкалар барбы, ошол кишилер дагы илимди кууган экен. Азыр анын акси тескериси болуп калыптыр, илим бизди кубалап калыптыр да. Мен баарыңыздарды ушул илим бизди куубастан биз илимди кууганга аракет кылууга чакырып кетер элем. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, убакыттан пайдаланып. Анан дамла бул жерде негизи азыр жаштарды сиз окутуп атат экенсиз да. Мисалы мурда өзүбүздүн окуганыбыз кандай болгон, кыйынчылыктарда, эми азыр кандай болду? Эми ошо азыркы жаштарга дагы мисалы илим жолунда кандай методдорду пайдаланса болот? Ошол жөнүндө баягы мугалим катары бир кеңешиңизди айтсаңыз. Мына ушул мурдакы методду системаны айта кете турган болсок, баарыбыздын устазыбыз болгон Абсаттар дамланы мисал алалы. Ошол Абсаттар дамлага дагы ким эле талаба болуп, биринчи талаба болуп барыш менен Куранга түшүрүп туруп, дагы бир методикасы бар эле. Түрки китепти устазавал деп кошуп коет эле, ибадат исламияда түрки китепти кошуп коет эле. Себеби Куран жаттап, 1-2 пара жаттап, эме кылып, сарф нафиге түшкүчө түрки сабаты чыгып калып жүргөн экен. Мен ошол методду колдонгум келип жүрөт. Бүгүнкү күндө биздин талабалар туура алым, тафсирден, хадистен, бүт жоктон керек болсо фарайзга чейин неме кылышат, а бирок түркиге келгенде калба кылат экен. Азыр биздин балдарга жана түрки немелерде мына муалим сарфта түрки немелер жазылган, татар немелеринде, майдай нахвилер жазылган. Ошолорду окусаңыз, сиз окусаңыз түшүнө берет го, бирок өзү окуй албайт экен да. Мен бир мүмкүнчүлүк болуп эме болгон болсо, ошо эски хужрави нерсе немелерден дагы бир методдордон дагы колдонсо болот экен. Болбосо кыйыныраак болуп калат. Үйрөнөт балабыз. Убакыты көпкө созулуп кетет экен жанагы балдарыбыз. Менин ошо устаз катарында айтарым, ошогон Түркия деп койсо эле, бул түрки болду дебестен, бирок ошого көңүл буруп коюшубуз керек. Эмнеге дегенде, мына Мухтасары Викоя. Араб матинде, араб тилинде турат. Бирок ошол Мухтасары Викоянын шархысы түрки тилде да аят, хадистерди коюп койгон. Түрки тилде коюп койгон да. Эгерде мүмкүнчүлүгү болбогон, үй шартыга туура келбеген биздин талабаларыбыз, институтта аягына чыгара албагандар, ошо түрки китепти окуп, элдин керегине жарап, элдин ар кандай диний маарекелерин өткөрүп келип жүргөн да. Бүгүнкү күндө анча көңүл бурулбай кетип атканыга мен анча суранып кетер элем. Мүмкүн болсо ошону программага дагы бир киргизип койсо, шарты туура келбеген адам арам адалды, оң кол сол колуну ажыратып калат экен деген бир түшүнүктөбүз. Туугандар, биз мурдакы эфирлерде да айтып кеткенбиз. Көбүнчө бизде мына айрыкча Орто Азияда, айрыкча мына бизде Кыргызстанда деле мурдакы устаздарыбыз ошол арабчаны окуп, мисалы сөздүк жатташ керек, анан грамматиканы окуш керек. Ошентип бул кичине татаалыраак да. Ошого мүмкүнчүлүк болбой уланта албай калса деп туруп, ушу Устазавал, Ибадат Исламия, Мажмаил Максуд, кыскасы ошол китептерди бизге окутуп койгон. Ошол китептен мисалы түшүнүктүү эле да, мисалы түрки деп коет, өзбеки, кыргызы, казагы, татары баары түшүнүлө турган тилде жазылган да. Уйгуру деле түшүнө берет. Ошолорду окутуп койгон да. Эми мисалы мына бизде мына 1924-жылга чейин араб арабинде болуп келген да. Мында караганда ошол биздин эл алфавиттен бир 3-4 тамга айырмасы бар. Арабчада п жок, ошого эмне бнын ордуна 3 точка койсо бул п. Зга 3 точка коюп койсо мисалы ж. Жынын ордуна 3 точка коюп койсо ч. Кыскасы 3-4 тамганын айырмасы бар. Ошону менен эле мынталы окуп кетсе боло берет. Эгерде мисалы алдында карап көрсөк, мурдакы биздин устаздарыбыздын жанына ошол жанагы Эркин Тоо гезитин араб арабы менен коюп койсо, бир чекеден окуп кете берет да баягы жердечи. Себеби бул биздин өзүбүздүн тарыхыбыз мындайча айтканда. Мурда ошол араб менен окуганбыз. Кийин латынга өттүк, латындан кирилге өттүк. Ошентип азыр биздин өзүбүздүн ата бабалардын жазган китептерин биз окуй албай калдык бизде. Азыр Пазыл Дамланын дагы ошол бизге айтып жатканы ошол да, негизи туугандар. Дамла, азыр эми биздин жаштарга бир
Dağın en akırkı bir nasatını aytıp koysanız. Мүмкіншіліктен уақыттан пайдаланып мен айтарым бүгінгі күндегі жалпы эле элибизге журтубузга мен айтарым эң биринчиден Аллах Таала ар түрдүү асмандан келчү жерден келчү кырсыктардан өзү асыраган болсун. Amin. Бүгүнкү күндөгү биздин баардык тармактагы эле талабаларыбызда илимин алып калбастан ошо алган илимине амал кылса өзүнүн үй бүлөсүндө коомго бир пайдасы тиет деген ишеничте. Maşallah maşallah. Allah bir duanızı verin inşallah. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك.